Кача деле Айнур эже кылдыбы? Көрбөдүңүзбү? Мен жок. Сен бардың го. Канчадан болду? Кай жерде? Чөп да. 600. 600 батпайт уже. Каерге? Жалал Ат ресторан. 500 нерсе да. 400, 400, 450 төлөп. 450 болушу керек. Анан 600дө. Эң кызыгы, 600 мейли, хоть 1000 болсун. Элдер жинди эмес да. Баардыгы бул жерде өтө башкача болуп атат да. Кичине саясат болот. Эми силер аны байкадыңар, байкадыңар, сен жашсың да уже. Анча мынча маани бердиң, бербедиң, билбейм. Мен сураштырдым келип. Кандай болду, эмне болду депчи. Фонд. Фонд. Кайсы фонд? Алар фонддун атынан эме кылышты. Анан элдер келгенде, эң кызыгы, Шермамат келди деп кошулам. Адам толо дейт. Анан Айнур эже кичине сүйлөп, туурабы? Мен угушум боюнча. Жылкы союлупту, дасторкон өтө жакшы болупту. Бирок кувейтский фонд. Ошо айтып койдум. Анан баягы чоң экрандар барбы? LED экрандар. Ошол жерде бүт жанагы балдар сүйлөп, кайсы кайсы жерлерде өткөргөндөрүн айтышат. Анан элдер Айнура чакырып, Осмоновдор бар. Ошого айтып атам да, мен ошо Ростовду чакырып алып аткан. Байкадым, мен айттым ошо фонд. Негизи көбү келгенде, а анда фонд дегендей ойдо кетишти.